Сасык тумо деген бул грипп оорусу. Бул жаш балдарда грипп оорусу оор формада өтөт. Грипп бул оорусу бул жаш балдарда именно ошол кабылдоолору менен коркунучтуу. Бул грипп кандай башталат? Баш ооруйт, чыйыргат, анан кийин баягы жөтөл, мурду куюлуу деген мындайлар болбошу деле мүмкүн да. Мектептерде ооруп калган балдарды, садиктерде ошо ооруган баланы группага киргизбей, мектепке жөнөтпөй, садикке жөнөтпөй, үйдө алып калышыбыз керек да. Бул дагы ошону мектепке жөнөтүү, садикке жөнөтүү бул ошол гриптин таркалуусуна алып келет. Ошон үчүн ата-энелер, балдарыңыздар ооруп калса, үйдө ошо абалы жакшы болгуча үйдө карасаңыздар. Биринчиден балага жетиштүү суюктукту берүү керек. Анан кийин противовирустук дарылар бар. Участковый врачка кайрылсаңыздар, противовирусный дарыларды жазып беришет. Үйдө грипп менен ооруган балдарды, вирустук инфекциялык оорулары менен ооруган балдарды үйдө кароого болот. Если температурасы өтө жогору болбосо, 38.5 чейин болсо, баланын ойноосу жакшы болуп, тамак ичүүсү жакшы болсо, үйдө карасаңыздар болот. Бул учурда ошо суу берип эле баланы жакшы уход кылган жетиштүү. Анан кийин баягы кооптуу белгилер пайда болсо, бул кооптуу белгилерге температура 38.5-дан 3 күндөн ашык түшпөй койсо температура, бала тамак ичпей, эч нерсе жебей жатып алса, эмеси дем алуусу кыйындап, тез-тез дем алып, анан онтоп калса бала, вот ушундай коркунучтуу белгилер пайда болсо, сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылсаңыздар болот.